Арыбаңыздар, мекендештер! Силерге бир аз кайрылуу кылып коелу деп чечтик. Москва жергесинде, Москва областында жана Россиянын чоң шаарларында рейд жүрүп атат. Бирок бул рейд баягы биз көнгөн нелегал деген рейд эмес, бул антикриминал деген рейд. Бул антикриминал рейдин азыркы учурда строй объекттерде, чоң строй объекттердин бүт баарында текшерүү болуп атат бүт Россия боюнча. Мунун себеби болсо ошо бир Митинский лес деген турак жай курулуп аткан жерден мигранттар, тактап айтканда, Өзбекстандын жарандары менен Индиянын жарандары мушташып, бири бирин катуу сокку уруп, ошондон кийин антикриминал деген рейдти башташып, азыркы учурда уланып жатат, дагы бир жумага чейин уланат. Ошон үчүн кимде ким эгерде стройкалар, строй объекттерде иштесе, сак болуңуздар, документтерди тууралап, бүт жатакананын, аменаны включать этип, эмгек келишимин бүт баарын тактап алыңыздар. Объекттердин бүт баарын азыр изилдөө жүрүп атат. Сак саламат болуңуздар, жаңылыктар болсо айтып турабыз. Көрүшкөнчө! Урматтуу мекендештер, Кыргызстанга баарыбыз эле тыйын которобуз, бирок ошону утуш менен которуңуздар. Компаньон банкы 1 миллион сомду акция катары уюштуруп жатат. Ондогон техникалык белектер жана утуучуларга 100 000 сомдон байге катары 20-марттан баштап 30-июнга чейин акцияга катышууну чакырып жатат. Эң негизгиси, Компаньон банктын приложениясынан тыйынды алыш керек же отделениясынан тыйынды алыш керек. Кимдин көлөмү көбүрөөк болсо, ошо 1 миллион рубльдик утуштун ээси болуп калат. Баары эле которосуңар, утуш менен которуңуздар.